Биология. Селжук мамлекети. Ибн аль Байтара эң алгач 1500ден ашуун дары чөптөрдү изилдеп калтырган окумуштуу. Астрономия. Мамлюк султанаты. Ибн аш-Шатир эң алгач жердин күндүн тегерегинде айлануусун айткан. Химия. Араб халифаты. Жабир ибн Хаян алгачкылардан болуп химиялык реакциялар, кычкылдануу, кристалдашуу, газ абалына өтүү, эритүү жана башка реакцияларды изилдеген окумуштуу. География. Туркия. Пири Рейс дүйнөнүн жаңы картасын өтө тактык жана координаттары менен түзгөн окумуштуу. Медицина. Аббаси халифаты. Абубакр Мухаммад ар-Рази эң алгачкылардан болуп көз ооруларын изилдеген окумуштуу. Математика. Аббаси халифаты. Мухаммад аль Харазми ондук саноо системасынын негиздөөчүсү, дробдор жана тригонометриялык функцияларды изилдеген белгилүү окумуштуу.